Киши таулса, иш таулат, кыйно, милициянын куралына айланды. Пакет кигизишип, акырында өлгөн атканда, мойн мал бүт түгүнө кол коюп бердин. Тока дубинка менен урушту, бутума урушту. Алар азыркы тынчтык үчүн жанын аяган эмес. Бир кылым жашаган согуш ардагери Токой Садыров. Атайын десем, ал менде мурда мен атты. Таптаза көрүнүп турат. Ошондон дарадар болгон. Капастан жаратылыш койнуна, жаурукаган жапайы жандыктарга эркиндик берилди. Өлкөдө жана дүйнөдө болуп жаткан акыркы окуялар менен эфирде жаңылыктар кечүү программасы студияда Айда Исамиева, саламатсыздарбы? Ош облусунда катталган жол кырсыгынан 2 киши жана 1 наристе каза тапты. Окуя Араван районунда бир күн мурун катталган. Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унаанын 22 жаштагы айдоочусу ВАЗ-2106 унаасы менен кагышып кеткен. Анын кесепетинен экинчи унаанын 49 жаштагы айдоочусу, 60 жаштагы жүргүнчү аял жана 1 ай мурун төрөлгөн наристе көз жумган. Ооруканага түрдүү жаракаттар менен минивенден жүргүнчүлөрү жана айдоочусу түштү. Факт кылмыштар жана жоруктар жөнүндөгү бирдиктүү реестрге каттоого алынды. Президенттин кеңешчиси жана мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы жетекчиси Дастан Догоев УКМКда кармалып жатат. Мындай маалыматты Догоевдин жакындарына таянуу менен жергиликтүү ММКлар жазып чыгышты. Маалыматка караганда Догоевди УКМК кызматкерлери саат 11:00 алып кеткен. Андан кийин ал өзү телефон аркылуу байланышка чыгып, атайын кызмат кое бербей жатканын айтуу менен жактоочу сураган. Ал эми УКМКнын басма сөз кызматы үн катып, Догоев кармалды деген маалымат чындыкка дал келбейт деп билдирүүдө. Быйыл 22 февральда биометриялык паспорттарга бланкы даярдоо боюнча мыйзам бузулганы аныкталып, шектүүделген 15 адамдын арасында Догоевдин ысымы да айтылып жүргөн эле. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жан сакчысы Дамир Мусакеевге дагы бир кылмыш иши козголду. Бул тууралуу бүгүн 8 майда башкы прокуратуранын басма сөз кызматы кабарлады. Көзөмөл органы Мусакеевди мыйзамсыз байыган деп айыптап жатат. Буга чейин УКМКнын 9 кызматын жетектеген Мусакеевдин ата-энесине тууганына катталган мүлктөрдүн жалпы наркы 20 миллион сомдон ашарын мамлекеттик каттоо кызматына таянып билдирди. Быйыл февраль айында Мусакеевге карата УКМКнын 9 кызматын жетектеп турганда кызматы батырлерде бөлүштүрүүдө мыйзамсыз иштерге барган деген шек менен да сотко чейинки өндүрүш башталган эле. Дамир Мусакеев тагылган айыптарды төгүндөп, бийлик тараптан болгон куугунтук катары сыпаттап келет. Ошол күнгө чейин ошол жер тилкелерде үйлөрдү өз күчүбүз менен салып келебиз, толук салып бүтүн элек барып көрсөңөр болот, терезе жок, эшик жок, тегерек жетин курчап үстүн жаап эле баягы. Ошондой эле салынган үйлөр. Анан ата энеме ушу Бөкөнбаев айылындагы турак жайды айтайм. Ата энем өзүм туулуп өскөн үйүмдү ата энеме мен сатып берген болом. Саясий өңүттө деп айтышка арга жок болуп турат. Анткени себеби мына Алмазбек Шаршеневди бүгүнкү күндө улуттук коопсуздук кызматы кайтарат да. Анан мен ойлоп атам да эми мүмкүн ошол бир жаман ойлорум болобу? Бир кайда бир пландарын ишке ашырышка мен мүмкүн тоскоолдук берип аткандыр. Эми мына ошо бүгүнү түнү ушу кишинин жанында жүрүп тоскоолдук берип атамбы? Мен ошондой деп сезип атам да. Милиция коргоочу эмес, кордоочу органга айланып жатабы? Кыйноолорду алдын алуу улуттук борборуна кайрылгандардын дээрлик 90% ички иштер министрлигинин өкүлдөрүнө карата арызданышат. Биздин телеканалга Жалал Абад облустук тартип сакчыларынын колунан жабыркаган жигиттин апасы кайрылды. Айымдын айтымында анын уулун ыкчам кызматкерлер кыйнап, сабашып, башына желин баштык кийгизип, бангизат сатканы боюнча күнөөнү мойнуна алдырышкан. Кабарчыбыз Аман Бакиров окуянын чоо жайын иликтеди. Уруп коркутуп мойнума алдырышып ушинтип эме кылышты оперлер акчаны да өстүрүп Торкенге алып барып коюшкан үйүмө. Алар алып ушундай кылып подставага болуп калды. Мен мойнума алышка туура келип калды, апа мени кечирип коюңуз. Зарасы чыкпай калгыча кыйналган Токтогул районунун 26 жаштагы тургуну Абжал бул видеону апасына жөнөткөн. Ал банги заттарын сатуу фактысы боюнча шектелип кармалып 2 айга камакка алынган. Мойнума албайын деп аракет кылдым. Мойнума алышка туура келип калды. Мен аябай пакет кийгизишип акырында өлгөн атканда мойнума алып бүт түгүнө кол коюп бердим. Тока дубинка менен урушту, бутума урушту. Бетиме маст кайра пакет кийгизишти. Ошондой болду.
Апа, мен кечирип коюңуз, бардык нерсени өзүм мойнума алдым. Абжал өзү милиция болмок экен, бирок каражаттын тартыштыгынан академиядан чыгарылган дейт апасы. 1-апрель түнү анын уулун мурдагы группалашы Нурик Жумабаев аттуу жигит үйүнөн чакырып чыгып, колуна акча карматыптыр. Муну катып койчу, үйдө туруп турсунчу, мен жанында жүрсө жок болуп кетет деп айттыр. Ан бооптур деп, ал үйгө алып кирип, жай ичкен кемеге там эле чогуу баня менен общий жабылган, ошонун үстүнө эле коюп койуптур. Акчаны үйүнө катып чыккан Абжалды милиция кызматкерлери кармап кеткен. Анын жанынан 1 килограммдай гашиш заты табылганы айтылат. Жактоочулардын айтымында тартип сакчылары далил заттарды каттоого алуу үчүн күбөлөрдү тартышкан эмес. Оснований абсолютно никаких не было. Если у тебя есть доказательства... Абжалды кармоого негиз жок болчу. Эгер далил буюмдар болсо, адамды кыйнап эмне кереги бар? Акт түзүп, банки заттарын таразага тартып, күбөлөрдүн катышуусунда катташ керек болчу. Бирок Бердибеков Максат, Акмырза уулу Замир, майор Жамашев, Акыл, Сардар жана Мырзакматов деген ыкчам кызматкерлер Абжалды кыйнап, күнөөсүн мойнуна алдыртышкан. Эртеси кылмышка шектүү катары кармалган жигит бекиткен акчаны үйүнөн тинтүү үчүн милиция кызматкерлери келишиптир. Өздөр үйгө кирип, үч аңтарып тынтты. Замир менен Сардар деген бала. Аябай аңтарып үйдүн баарын чачып, бир маалда менин балама чалды телефон аркылуу, байланыштырып анан мага берди телефонду. А балам эми балдар келип эле акча сурап атат, милиция экен, эмне болду десем эле. Апа, чай ичкен тамда акча турат, алып алсын, берип эле койчу деди. Бул акчанын ээси Нурик Жумабаев аттуу Абжалдын группалашы дайын оту менен жок, эч жерден таппай жатышат же тапкылары келбей жатышат, дейт Гүлмира айым. Анын айтымында бул атайын уюштурулган коррупциялык схема болушу мүмкүн. Ошо жерден адвокат жалдадым, ал киши сразу кирип чыгып эле башын чайкап, балаң аябай катуу урулуптур, бир эле колтугу менен таман ак калганы баары көк ала деди. Анан ошо жерден арыз жазып, өзү да арыз жаздыр, мен да жазып облу прокурорго кирдик. Бирок прокурорго кайрылгандан майнап чыккан эмес. Сот Абжалдын баш коргоо чарасын карап, алган жаратына карабай 2 айга камап салган. Сот сурады, эмне болду, эмне болду деп, баарын айтып көрүңүздөр, мен эмне кылып мойнум алдырганын мынакей деп туруп, ошо жерден чечинди балам. Көйнөгүн шымын чечип көрсөттү ошо жерден прокуратура, бүт тартты. Дагы эле ооруп атат, мына сол жак бөйрөгүм атышып атат. Сыя албай атам, апа деди. Анан сурандым ушуну, чыгарып койгулачы. Домашний арестке эмне больницага көрсөтүп алайын, бул мага керек, мен төрөгөм ушул баланы деп суранып, аябай эметсем болбой эле. Прокурор да өзү көрдү ошо, мен арыз жазган, именно ошо прокурор келип отурду. Масалимов деген эме сот болсо Сариев деген ошолор келип эле чечим чыгарып 2 айга камакка жаап ташташты. Облустук прокуратура 4-апрелде кыйноо беренесине ылайык кылмыш ишин козгоп, ишти УКМК тергеп жатыптыр. Бирок Абжалды кыйнады делген милиция кызматкерлери эркиндикте жүрүшөт дешет жактоочулар. Аман Бакиров, Кванчбек Мамытов, Апрель телеканалы. Кыргызстандагы убактылуу кармоочу жайларында жаткан жарандардын 1/3 кыйноолорго дуушар болушкан. Мындай статистика былтыр атайын жүргүзүлгөн иликтөөнүн жыйынтыгында аныкталган. Иш чараны кыйноолорду алдын алуу улуттук борбору менен кыйноолорго каршы коалициясы жүргүзгөн. Мындан сырткары улуттук борборго түшкөн арыздардын саны улам өсүүдө, дейт мекеменин директору Нурден Сулайманов. Анын айтымында былтыр 238 арыз түшсө, анын 175 кыйноо жана адамгерчиликсиз мамилеге байланыштуу жазылган. Ошол эле учурда башкы прокуратура тараткан расмий маалыматка караганда өлкөдө кыйноо фактылары азайып жатат. Эң негизги максат бул, эң биринчи максат ушу күнөөнүн мойнун алдыруу, кылмыштоо жасадым мен деп алдыруу. Экинчиси биздин оюбуз боюнча бул дагы кандайдыр бир акчалай каражат талап кылышы дагы ошол коррупция элементи дагы бар да. Президент Сооронбай Жээнбековду сүрөткө тартып, видеого түшүргөнгө болбойт. Өлкө башчынын улуу жеңиш күнүнө арналган өлбөс полк акциясына катышары күтүлүп жатат. Жүрүш учурунда камераны Жээнбеков тарапка бурганга тыюу салынды. Мындан тышкары асманга дрон көтөрүүгө дагы уруксат эмес. Мындай маалыматты Бишкек мэриясы билдирет. Бирок себеби түшүндүрүлгөн жок. Бардык жалпыга маалымдоо каражаттарына президенттин видео сүрөт материалдары жиберлери кошумчаланды.
Камера дегенде качып, сүрөт дегенде айбыккан президенттин кадамы интернетте катуу талкууга кабылды. Көпчүлүгү президент аппаратынын бул кадамын түшүнө берген жок. Акыркы күндөрү интернетте иши жүрүшкөндөрдүн арасында Жээнбеков жалгыз эмес, Жалил Атамбаев да эл оозунан түшө элек. Социалдык тармактарды Чыңгыз Турдалиев барактаган. Элимден кечирим сурайм. Сот залынан бошотулган Мурат Суталиновдун алгачкы сөздөрү мына ушундай болду. 7 апрель окуялары боюнча 20 жылга кесилген УКМКнын мурунку башчысынын эркиндикке чыгышы интернетте талкууда. Өзгөчө Суталиновдун атасы көпчүлүктү жашытты. Барыңарга рахмат. Болгонуңарга рахмат. Барыңарда жакшылык болсун. Эч кандай кырсык болбосун. Кудай сактасын силерди. Кыргыз эли айкөл эл, кеширип койгула. Кандай гана ката кетирбесин, калган өмүрүн үй бүлөсү менен өткөрүүгө акысы бар. Ата эне үчүн бала бойдон кала берет экенбиз да. Күч түзүмдөрүнө тиешелүү дагы бир видео. Көзү азиз мекендешибизди жетелеп жолдон өткөргөн жол кайгуу кызматкери алкыштарга татыды. Мындай сотрудниктер көп кыргыз милициясында. Жакшы адамдар көбөйүшүн каалайбыз. Менин милициям мени коргойт. Ал эми өлкө башчы театрларыбыздын абалы менен таанышты. Президент келет деп асфальт төшөгөнгө жетишкендер маданий борборлордун кейиштүү абалын жашыра алган жок. Начар шарттарда эмгектенген артисттерге ийгилик каалаган өлкө башчы каржылоо маселесине көмөк көрсөтөрүн убадалады. Ооба, эң жакшы театрдан, маданияттан кабар алган, бирок биринчи 120 артисттердин эл атынан ойногон бейбаш ролдорун тескесе андан да жакшы болмок. Ушул президенттин иши эмес го, театрдын кем каршын аныктаган. Бул министрдин деңгээлиндеги иш эмеспи? Такыр болбогондо премьер-министр барыш керек эле. Жакшы иш, бирок акча бөлүнсө. Театрларыбызга көз салган өлкө башчынын өзүнө көз салууга тыюу салынды. 9 майда өлбөс полк иш чарасына катыша турган президентти сүрөткө жана видеого тартууга болбойт. Ал эми тартам деп көтөрүлгөн дрондорду милиция таранчыда эле атып түшүрмөй болду. Рогатка менен атып түшүрөт экен бия. Өзүнчө эле кимченин болуп бараткан го. Мынтип отурса жакында президентти сындаганга тыюу салышат. Сүрөткө тартпагыдай президент пайгамбар беле. Көңүлдүн бардыгы өзүбүзгө, президентке болуп калганбы, Айтор Памирден көчүрүп келген мекендештерибизге эч кандай көңүл бурулбай калган. Нарындын базарында кагаз коробка чогултуп, күнүнө 100 сомдон 400 сомго чейин акча тапкан боордошторубуздун абалы интернетте талкууда. Ушундан көрө Памирде жүрсөңөр мынча корулбойт элеңер го. Уят, эмнеге алып келгенсиңер? Кыргызым деп чоң үмүт менен келди булар, коробка терген эмес. Тиги уялчак депутатыбыз ушулар көчөдө жүргөнүн көрбөй жаткан окшойт. Афганистандан Афганистанга келгендей болушту да булар. Биз болсо түрмөгүбүздү адаттагыдай жагымдуу жаңылык менен аяктайбыз. Атактуу талант Дүйшөбаев машыктырган польшалык Виве Кельце командасы гандбол боюнча чемпиондор лигасынын финалына чыкты. Кубанычын курамасы менен тең бөлүшкөн Дүйшөбаев оюнчулар менен жеңиш бийин бийледи. Интернетте бүгүн мына ушулар талкууда. Түрмөктү даярдаган Чыңгыз Турдалиев, Дмитрий Толстогузов, Рустем Райымбеков. Апрель телеканалы. Кылым карытса дагы алдан акыл эстен тайбаган ардагер. Улуу атамекендик согушка катышып, оор жаракат алып аман кайткан Токой Садыров ушул жазда 100 жылдыгын белгиледи. 1938 жылы армияга жөнөп, кийин мекенине келгенде үлгүргөнгө үлгүрбөй, 1941 жылы согушка аттанган ардагер Москва шаарынын алдында душмандар менен кармашкан. Кесепетинде баш сөөгүнө ок тийип, бирок ажалдан аман калган. Азыр ондогон чөйрө кыбыраларынын төрүндө сый көрүп келет. Айтымында ак халатчандар аны мажбурлап мекенине жөнөтпөгөндө башынан жарадар болсо дагы душман менен салгылашканга даяр болчу. Армияга
добровольный кеттим. 38-й жыл. Атам келип, кеминден келип, бир солдаттын эмесин сатып берди. Аны кийгенде өз көрүп кеттим, билбейм айтырам. Арыстасып, добровольный кеттим. Түркменистанга апарып тыштады бир он чакты кишини. 2 жыл слушать этип. Эми кетебиз деп турганда согуш чыгып калды. Согушка кирдим. Кар. Мындай жашынарга жер жок. Башымды көтөрүп атайын десем, ал менде мурда мени атты. Таптаза көрүнүп турат. Ошондон жарадар болуп калдым. Башыма ок тийгенде госпитальга алып келип, момундай болуп кеткен ошо. Пелемор канал бабабрастарга ошону жасадым ошо жерден. Биз өлүү менен тирүүнүн ортосундабыз. Кимибиз өлүп, кимибиз калабыз, аны бир Алла өзү билет. Улагыны бир ачка айттым. Бир токтолуп калган еврейдер. Экөөбүз урушка кеттик. Мен урушкан жокмун эмне. Ал макылдаган эме экен, сен согушка барган жүрөсүңбү? Сен үйүңө барып өлөсүң деди. Атаңа басура. Анан мейли сөйлөйм. Эми сопсонуңа жигиттей калып турган. Анан кантип барбай коеюн. Анан үйгө жөнөттү ошо. Үйгө бардым. Бул жерге балдар келсе, өзүмдөн да бар, асырап алганым да бар. Энеси менен алганым да бар. Ошо балдарым келсе батпай калат. Биздин кабачылардан тышкары ардагерлердин босогосун президент Сооронбай Жээнбеков таттады. Ал Усубакун Байсаловко жана Алексей Варавинге барды. Президент Сооронбай Жээнбеков эркиндик жана тынчтык үчүн күрөшкөн улуу ата мекендик согуштун ардагерлеринин турмуштук жолу, каармандыгы жана эрдиги кийинки муундар үчүн үлгү экендигин белгиледи. Мамлекет башчы ардагерлерге улуу ата мекендик согуштагы жеңиш майрамына карата символикалуу белектерди берди. Ошо сүрүшүндө айтты, согуш бүттү деди. Ага сүрүштө айтты. Ажал жок экен, азабын тарттык. Кыйын эле болду. Айрыкча бул 42-жылдарда оор болду. Эң жаман болду. Кыйын болду. Жырткыч болсо дагы эркиндикке укугу бар. Бүгүн КГТ коругуна 2 түлкү жана 1 чөөнү өз чөйрөсүндө жашашсын деп капастан кое беришти. Мындай кадамды Бишкектеги реабилитациялык зоопарктын кызматкерлери жасашты. Аталган борборго жырткычтар оор абалда кичинекей чактарында түшүшкөн. Жаныбарларды бутуна тургузушуп, дарылашып, эми жапайы чөйрөгө кое беришти. Капаска көнгөн жаныбарлар эркиндикти кандай кабыл алышты кийинки материалыбызда. Сейчас у него вес примерно там 5 с чем-то килограмм. Чуть побил. Да. У нас очень часто, да, так было. Бизде бул көнмүш адатка айланып баратат. Эл бардык нерседен ичинен жаныбарлардан дагы акча жасаганга аракет кылышат. Бирок биз аларды андай кылганга болбойт деп ынандырдык. Жандыкты биздин реабилитациялык зоопаркка жайгаштырып, чоңойтуп, эми мынтип эркиндикке чыгарганы турабыз.
вот эти кустарники, вот это все. Мына бул бадалдар, мунун бардыгы чөлөр баш калкалганга ылайыктуу жерлер. Бул жакта адамдар аз. Жырткычтар көбүнесе адамдар жайгашкан жерлерде кол салышат эмеспи? Бул жай болсо тынч, жаныбарлардын башка түрлөрү дагы арбын болуп, өз чөйрөсүнө бат эле көнөт. Дорогу принесли хорошо, спокойно. Бир аз тынчсызданып жатышат. Байкушум коркуп калган окшойт. Албетте мынча адам курчап турса стресске батышат да. Поэтому ни имен, ничего такого нет у них. С матерью неизвестно, что случилось. Булардын энесине эмне болгонун билбейбиз. Жарым жылдай бактык, дарыладык, отур илдети менен орушту. Аларда атайлап эле адамдарга көндүргөн жокпуз. Болушунча аз каттаганга аракет кылдык. Анткени башында эле аларды эркиндикке кое берели деп чечкенбиз. Жана башка жаңылыктарды каналдын сайтынан жана социалдык баракчалардан YouTube, Facebook жана Instagram'дан да окуңуздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Саламатта болуңуздар.